Жогорку кеңештин төрагасынын орун басары Нурланбек Азагалиев Панфилов районунун тургундары менен жолугушту. Төрагасынын орун басары Азагалиевдин Нурланбек Асанбековичтин Кайыңды шаарында уюштурулган жолугушууга жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана шаар тургундары, жооптуу министрликтердин адистери катышты. Социалдык тармактар боюнча тиешелүү адистер. Жогорку кеңештин төрагасынын орун басары Нурланбек Азагалиев өткөн жылы шайлоочулар менен иштөө жумалыгынын алкагында Панфилов районунун тургундары менен бир катар жолугушууларды өткөргөнүн, андыктан ар бир айыл өкмөттүн көйгөйлөрү менен тааныш экенин эске салды. Ага ылайык социалдык экономикалык маселелерди чечүүдө тиешелүү министрликтер менен тыгыз иштешип жатканын белгиледи. Көйгөй маселелери бар эле, бул 309-токтом боюнча суу сугат иштери боюнча, жазгы талаа иштери боюнча ошол көп иштерди сиздер менен мынакей биз ар дайым жалаң эле биздин аким менен эмес, биздин структуралардын айыл өкмөт башчылары менен структуралар менен постоянно биз эмеде болдук, байланышта болдук. Сессияда отурсак дагы керектүү тийиштүү органдар келген убакта мен да чалып, Майла Аласкаровго чалып сурап аттым, ушул боюнча кандай эмне болуп атат Панфиловдо, кайсы маселени көтөрсөк болот деп. Эми ар бир көйгөйдү чечем деп аракет кылып атабыз, эми бирок сиздер да билесиздер, чечилүүчү маселелер бар, чечилбей турганда маселелер болуп жатат. Ал эми жергиликтүү тургундар бир катар социалдык инфраструктуралык маселелерди көтөрүп, айрыкча саламаттыкты сактоо, билим берүү, айыл чарба тармагындагы көйгөйлөргө көңүл бурушту. Биздин айыл отдаленный айыл, бияка келген неудобно да. Сайдан келип, бияка бурулганда кайра машина түшүп калат да. Анан Карабалтага барсаң, кабыл алышпайт, өзүңөрдүн айылыңарга бардым деп. Карабалтан жайылдын больницасы кабыл албайт да бизди, өзүңөрдүн больницаңа баргы деп. А бизге чын деле алыс болуп калат. А врач болсо, бул кишинин айтканы боюнча врач жетишсе экен да, врач жете албайт экен. Мен суранып кылам, жок дегенде бир басарда бир күндү, бир эки күн назначать этип, ошо келет, шуну врач келет деп, айылдагыларга айтып койсо жакшы болот эле деп да. Алардын айтымында Панфилов районунун бир катар айылдарына мектеп жана бала бакчаларды коруу, ирригациялык системаларды оңдоо, суткалык жана күнүмдүк тартипте жөнгө салынган бассейндерди салуу маселеси корчу. Мисалы, Фрунзе айыл өкмөтү менен мен курамын деле кошуп берем, пурт болбосо булар убакытта сугара албайт эчтеке. Анан кийин Кызылча тигеличте суу жок. Жүгөрү арам 3 жолу сугарылып атат. Жүгөрү минимум 5 жолу сугарылыш керек. Сугат жок. Суу жок. Анан кийин кантип биз нары жылышка болот бизге. Андан тышкары сапаттуу минералдык жер семирткичтер жана сугат суулар менен камсыз кылуу керектиги белгиленип, аларга колдоону мөөнөтү өтүп кеткен арзандатылган баада сунушталган учурлар катталып жатканын маалымдашты. Ошондой эле айылдардын ички жолдорун реконструкциялоо, жаш үй бүлөлөргө жер тилкелерин берүү маселелерине токтолушту. Эмне үчүн балдарыбыз, кыздарыбыз бүгүнкү күндө тетиги бөлөк ата-энелерине тиги балдарын бакмак түгүл, ата-энесин бакмак түгүл, балдарын ата-энесине бактырып коюп тиги бөлөк жерде, бөлөк элде киргогун жууп тиги күнүн чыгарып отун жагып жүрүшөт. Ошолор бул жактан бирдеме таап келип, айылына келип, бир жер алып, отурукташып, бир оокат кылсакпы деп жүрүшөт. Баарлашууда көбүн эсе социалдык экономикалык маселелерди көтөрүп, анын ичинен аймактын социалдык инфраструктурасын өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл буруу керектигин белгилешти. Жазгы талаа айдап себүү иштери башталганына байланыштуу сугат суу көйгөйү бар. Эми былтыркыдан 3 эседен, точно 3 эсе, андан көп болбосо, Кызылчачы, жүгөрү андан былтыркыдан 2,5 эсе көп. Ушуну сууну кантип жеткизип берет? Мындан сырткары төраганын орун басары Нурланбек Азагалиев Кайыңды шаарындагы металл кен ишканасынын ишмердүүлүгү менен таанышты. Алсак аталган ишкана арматура жана зым чыгарат. Өз кезегинде металл кендин аткаруучу директору Винан Хо ишкананы кытайлык инвесторлор негиздегенин белгиледи. Тагыраагы инвесторлор Кайыңды кабелдик заводунун аймагына 2018-жылы металлургиялык завод куруп баштап, ишкана 2021-жылдын апрель айында ишке берилген. Заводдун өндүрүштүк кубаттуулугу айына 30 000 тонна арматура болсо, бүгүнкү күндө 8 000 тоннага жакын металл буюмдарын чыгарууда. Төраганын орун басары Нурланбек Азагалиев продукциянын сапатты иштеген жергиликтүү адистердин саны боюнча маселелерди тактады. Металл кен компаниясынын өкүлдөрү белгилегендей, ишканада 300 адис эмгектенип, алардын 225-и Кыргызстандын жарандары. Андан тышкары, жыл сайын ишкананын мыкты кызматкерлери Кытайга туристтик жолдомолор менен жөнөтүлүп турат. Нурланбек Азагалиев ошондой эле Кара-Балта шаарындагы Бакай ачык акционердик коомунун ишмердүүлүгүнөн кабар алып, Кызыл Дыйкан айылындагы таза суу түтүктөрүнүн курулушу менен таанышты. Жолугушуудан кийин Нурланбек Азагалиев коомдук кабылдамада жарандарды жеке маселелер боюнча кабыл алды. Эскерте кетсек, эл өкүлүнүн коомдук кабылдамасы Кара-Балта шаарынын мэриясынын имаратында 2022-жылы ачылган.